Алейкум, урматтууларым! Мына, Глобустун жанында турам. Могу Глобус, Ордо Ленд деген оюн зоок компания бар бул жерде. Бирок азыр маселе башкада. Мына, мисалы, тиги жактан, Строймаркет жактан келатканда, мындай тротуар келип, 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 могул жерге келгенде мындай болуп калып атат да. Бул Глобустун стоянкасы элеп коюп атат. Могу эми мындай айланып өтсө болот, бирок бул жерде постоянно машина жүрөт да. Эми мен го айланып өтө берем, башкасычы? Бул өзү негизи могул жерден мындай бордюрбу, жанагындай трубабы коюп, могул жака машина тротуарга чыкпай турган болуш керек да негизичи. Карагыла, могул канча машина тротуарды элеп турат. Мына, элеп алганда, мына тротуардычы. Бул тротуар негизи бош болуш керек. Могу, мисалы, более менее нормально коюптур, тротуарга чыкпайчы. Могул жерде дагы более менее нормально коюптур. Кийин бара, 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 мына машиналар тротуарга чыгып кетип атат да. Булар дагы ойлобойт да, мындай келгендечи, тротуар эле, адамдар басат эле дебейчи, өзүгө ыңгайлуу кылып эле тарс, тарс, тарс коюп коет, кетип калат. Мына Камри, мисалы үчүн, нормально коюптур, мына тротуарга чыкпай. Мына, себеби могу тротуар дейт да. Ошого Глобустун башкармасыга кайрылат элем: ушул жерди бир нерсе кылбасаңар болбойт. Эми элди акыга кирбегиле. Мына, могу чоң жанагы стоянкаңар бар, ошого жараша жасап койгула.